Ош шаарынын милициясы тарабынан Рамазан аталышындагы рейд өткөрүлдү. Анын жүрүшүндө шаардын көчөлөрүндөгү түн жарымында унааларга жана ашканаларга жарамазан айткан балдар кармалды. Ошондой эле кечкисин компьютердик клубтарда жүргөн жашы жете элек өспүрүмдөргө түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Кененирээк Эрмек Муратбек уулу. Кечки саат 7'den кийин эле айрым жаш өспүрүмдөр көчөдөгү жол чырактарда же ашканаларда кирип жарамазан айтууну адатка айландыра баштады. Жолдо алар айдоочуларга тоскоолдук кылып өзүнө да кооптуу жагдай жаратса, ашканада жарамазан айткандар кардарларга тоскоолдук жаратат. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы өткөргөн рейдде дал ушул кооптуу жагдайда жарамазан айткандар кармалды. Жолдун боюна светофорлорго барып, машиналар токтогон маалда жүгүрүп келишип, баягы машинанын айнегин түшүрө коюп, жарамазан айта коюшат. Ошол нерселер көп кездешет, баягы өздөрүнүн коопсуздугун сакташ үчүн ушул максатты ушундай рейдтерди уюштуруп жатабыз да биз. Ошо ата-энелер дагы үй бүлөдө, үйүндө ушу түшүндүрүү иштерин жүргүзсө жакшы болмок. Биз деле мектепте ушу айтабыз, ушу жарамазанды айтпаш керек. Мына именно ушу көчөгө чыгып, баягы центральный көчөлөрдө светофорлордун алдында айтпаштыгын барын ушунда түшүндүрүү иштерин, профилактика иштерин жүргүзөбүз ар дайым. Рейдтин алгачкы жарым саат аралыгында эле кармалган балдардын саны 21'ге жетти. Алар жашы жете электердин укук бузууларынын алдын алуу борборуна алып барылып, тийиштүү кагаздар толтурулду. Мындагыларга эч кандай айып пул салынбайт. Себеби бул жөн гана түшүндүрүү иш чарасы. Паспортуңузду, көлүңүздү алып келишиңиздер керек экен деп. Ошондо биз кой беребиз. Көлүнү биз апаңы, атаңы, акаңы. Силер метркаңар менен. Акаң барбы? Атаң каякта? Атасы. Ошо атаңды чакырыш керек. Кайерде окугандыгы тууралуу, ал кайсы жерде жашайт, ата энеси тууралуу, ата энесинин кайерде иштегендиги тууралуу жалпы общий бланкалар толтурулат, андан кийин бул жердеги жаш өспүрүмдөрдү реабилитациялоо борборунун кызматкерлерине өткөрүлүп берилип, андан ары кызматкерлер тарабынан балдардын ата энелерине кабар берилет. Ал эми ата энелери паспорт жана балдардын туулгандыгы тууралуу күбөлүгү менен келип алып кете алат. Түнкүсүн балдарынын мындай иштер менен алек болуп жатканын айрым ата энелер биле бербейт. Билгендери болсо эми көзөмөлгө алабыз дешет. Ата энелер келип атат, алып албайсыңар интернетти. Балдарыңарга этият болуп көчөгө чыгарыштан сактаныңыздар. Күндө мен көзөмөлдөчү элем, мен өзүм менен кошо мачитке барчу, мен мачитке кеттим эле. Мачиттан келсем ошол мисалдар алып кетти деп достор айтты, анан ошондон ушул жака келдим да. Ошон үчүн будан кийин көзөмөлдөп карайбыз. Мурдагы жылдары көчөдө жарамазан айткан балдарды катышуусунда жол кырсыктары да катталган. Ал эми рейд андан ары компьютердик клубтарда улантылды. Анткени көпчүлүк өспүрүмдөр жарамазан айтып тапкан акчасын дал ушул ойноочу клубтарга коротот. Азыр мен силерди Акура милиция бөлүмүнө алып баранмын. Ошол жерде өзүңөрдү тактайбыз, ата энеңерди чакырабыз. Паспортуңар менен силердин көлүгүңөр менен келет, ата энеңерге сак саламат кылып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кош беребиз. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн азыр биз менен барасыңар. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Рамазан аталышындагы рейди алдыда дагы өткөрүлөт. Ошондой эле тартип сакчылары ата энелерден балдарын көзөмөлгө алууну суранат. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзынбек уулу, Пирамида, Ош.